Негизинен азыр орон дүрүштү эгерде өнүктүргөсөк анда өндүрүш негизи өнүгүүсү өтө кыйын да. Мурун биздин оор өндүрүштүн сектордун көлөмү бир 43-49% алкагында болгон. Азыр ал пайызы төмөндөп, азыр бизде кызмат көрсөтүү көбүрөөк болуп атат. Буга карабастан биздин министрлер кабинетинин иш аракеттери ошол жеңил жана оор өнөр жайды колдо. Мен жана жогоруда айтып кеткендей, эң негизгиси бул автомобиль куруу жана станкостроение жана станокторду жабдууларды куруу максатында бир топ долбоорлор пландалган. Алардын теңи уже иш жүзүндө башталды жана мен жогоруда айтып кеткендей Шахман заводу бул самосвалдарды, андан тышкары ошол УзАвтосанат менен жанагы жеңил машиналарды чогултуу. Андан тышкары азыр Кытай мамлекети менен дагы электромобилдер тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Анткени өзүңүздөр билгендей, быйыл 70 000 ашык автоунаалар биздин эмеден өттү жана демек биздин потенциалыбыз, ошо экспортко чыгара турган потенциалыбыз бар. Бул негизинен ушул бажы жанагы фискалдык саясаттын негизинде биздин ишкерлерге түзүлгөн мүмкүнчүлүк. Ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып биздин ишкерлер азыр соода жүгүртүүсүн бир топ көлөмүн көбөйтүп эметип турат. Андан тышкары ошол оор өнөр жайдын эң негизгиси бул жанагы катуу металлдарды кесе турган курал жарактарды бизден чыгарууда. Азыр мындай станок эмес, жанагы куралдарды. Анткени жанагы станоктордун кесиле турган станок чыгаркандан кийин жана бул катуу сплавтагы металлдарды бизден чыгаруу. Ошол долбоор бир 10 000 000 доллардын тегерегинде. Бул долбоордун азыр структурасын жанагы финансылык каражаттарын партнерлорун тактап эмки жылдын 2-жарым жылдыгына чейин пландап атабыз да аны. Эгерде ошол баардык пландарыбыз ишке ашкандан кийин мен ойлойм биздин ошол оор өнөр жайыбыз бир 5% өсүшү керек да эмки жылы.